Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар! Сиздерге дал ушул Портер 1ди жарнама кылабыз. Эгерде сиздер үчүн кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз маалымат берели. Портер 1, чыгарылган жылы 2008, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5 объемдо, абалы таза, сонун, тыкан. Портер 1 сатылат, баасы болсо 500 000 сом, кемитилген баада 450 миңге берет. Эгерде кимде ким нак акчасын бере турган болсо, 450 миңге нак берет. Турбина мотор, абалы сонун, сырткы, ички абалдары бүт баардыгы жакшы. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай будка менен, ардактуу көрүүчүлөр. Анан эскертип айта кетчү нерсе, номер транзит, Кыргызстанды алмаштырып, башка кыргыз номерде салдырып минсеңиздер болот. Салонун өзүңүздөр көргөндөй, спальный жок, бирок ички абалы сонун, таза, мыкты деңгээлде. Эгерде кимде ким ала турган болсо, байланыш номерлерин калтырып коебуз, чалып байланышып алсаңыздар болот. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, көрүнүп тургандай, сүрөттөгүдөй таза Портер. Эгерде ала турган болсоңуз, эч өкүнбөйсүз. Ардактуу көрүүчү, Портер автоунаасынын документтери, айдоочулук документтери бүт баардыгы жайында. Адрес боюнча Бишкек шаарында, Кыргызстандын борбор шаары Бишкек шаарында азыркы учурда ушул Портер турат ээсин күтүп. Эгерде сизге жаккан болсо, урматтуу көрөрман, чалыңыз, телефон номерлерине байланышыңыз, алыңыз, биз сизге сунуштайбыз. Тез Жарыя каналы мына ушундай кызматтарды аркалап келет. Ардактуу көрүүчүлөр, сатылуучу унаа, чек болсо, бизге кайрылыңыздар. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя.